Салам, достор! Мен сиздерге азыр без вложения иштей турган, бирок өтө эле аз төлөйт, өтө эле аз төлөйт. Ошентсе да, бул деген кошумча эле иш, эч кандай силердин убактыңар текке кетпейт. Андыктан, достор, буга регистрация болуп, өздөрү монета берет, ошону сөзсүз түрдө сатып алып койсоңор, өзү эле акча чогула берет. Ал үчүн биз мына «Регистрация» дегенди басабыз дагы, бул жерге логин, email, анан пароль, анан кийин Payeer номерибизди жазабыз. Мынакей, достор, баардыгын толтуруп жазып алдык. Эми бул жерге сөзсүз түрдө галочка коюп, «Я не робот» дегенди басабыз дагы, «Зарегистрироваться» кылабыз. Мынакей, «Зарегистрироваться» дегенди да бастык. Эми биз бул жерге азыркы жазган email почтабызды, паролубузду жазып киребиз. Эске сала кетүүчү нерсе, достор, бул жерде уже бул сайтта 114 354 адам катталыптыр да. Бүгүн эле, мисалы, 3268 адам жаңы катталыптыр. Уже мындай жерде 41-күндө уже иштеп атышыптыр да бул сайт. Мынакей, достор, «Бонус на вывод» деп турбайбы, ушул жерден мына бонустун баардыгын алып турсак болот. Мисалы, «Бонус на вывод» дегенден биз 3 саатта бир жолу 1ден 5ке чейин монета алып турабыз. Эмнегедир интернетим жакшы иштебей атат окшойт. Ежедневный бонусту алып көрөйүн. Мынакей, бир күндө бир эле жолу 10дон 100гө чейин монета алсак болот. Бул жерден биз «Получить бонус» дегенди басабыз дагы, мисалы, мага 16 монета берди бонус. Бир саатта бир жолу 3төн 15ке чейин монета берилет. Бул жерде «Я не робот» дегенди басып эле, «Получить» дегенди басабыз. Мисалы, мага жети монета берди. Эми бонус 5 мүнөт, 5 мүнөт сайын биз 1ден 5ке чейин монета чогултсак болот. Айта кетүүчү нерсе, достор, 100 монета 1 рубльга барабар. Мынакей, «Получить бонус» дегенди басабыз. Мага бир монета берди. Эми «Бонус на вывод» дегенди басалы. Ушул бонустарды кааласаңыздар, калтырбай алып чогултсаңыздар болот, кааласаңыздар, ошол бир күндө бир жолу эле алсаңар болот. Эми өзүңөргө жараша болот бул жагы. Эмнегедир интернетим немеге тартпай атат. Ал эми бул жерде «Сбор монета» деп турбайбы, ушул «Сбор монетаны», мисалы, мен көбөйүп калганда, азыр мен 55 монета топтоптур да. Мен бул алган птичкам 55 монета топтоптур. Ошол көп монета топтоп калат. Ошондо мына «Собрать все» дегенди басып, собрать этебиз дагы, акчабыз «Для вывода» деген жерге түшүп калат. Ушул жерден «Заказать выплату» деп туруп, биз бул жерге 100 серебро 1 рубль да, ошол жерге серебробузду жазабыз. Мисалы, 10 рубль салыш үчүн, чыгарыш үчүн 1000 серебро деп туруп, «Заказать выплатаны» басабыз дагы, ушул жерден акчабызды чыгарып алсак болот. Андан сырткары, «Ваши рефералы» деп турган жерден биз мынакей реферальная ссылканы сохранить этип, копировать этип, биз кошумча рефералдарды каттап, алардан 20% балансыбызга алып турсак болот. Также неме, рефералдарыңар эгерде баягындай покупка кылганда 200 серебро мына жерге 24 деп турбайбы, ушул жерге кошулуп түшөт да үстүнөчү. Андан сырткары, бул жерде биз «Купить», «Пополнить баланс» кылып туруп, бул жерде Payeer аркылуу акча. Салсак болот. Салып туруп, кошумча птичкаларды алып, кошумча жумуш, акча чыгарсак болот. Мынакей, көрдүңүздөрбү, бул жерде менюнун астында акыркы жолу ошол ким канча чыгарганы, ким канча пополнение кылганы. Мисалы, мына 10 005 рубль пополнение кылыптыр, 100 рубль, 500 рубль, ушулар пополнение кылган. Ал эми бул адамдар акыркы жолу ушундай акчаларды чыгарышкан. Ушул жерде бүт маалыматтар алып турсаңыздар болот.